Чүй облусунда жаш өспүрүмдөрдүн унаа кырсыктарына кабылуусун алдын алуу боюнча чаралар күчөтүлдү. Алсак бүгүн Жайыл районунда Балдар биздин келечек аттуу форум өткөрүлдү. Иш-чарага мектеп окуучулары, мугалимдер жана жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн кызматкерлери катышты. Окуучуларга жол эрежелери тууралуу маалымат берилип, буклеттер жана жарык берүүчү каражаттар таратылды. 2023 жылдын 3-мартынан 31-мартына чейин абайлагыла балдар аттуу ишмерчем профилактикалык ишмерчем өтүп жатат. Бүгүнкү күндө Жайыл районунун аймагына келип 20 мектептин окуучуларын чогултуп, жолуна кырсыктарынан жүргүнчү катары бара жаткан жаш өспүрүмдөрдүн саны кескин өсүүдө. Ошондуктан ушундай иш-чара өтүп жатат. Колуңа чапсасаң болот, сыйпаға чапсасаң болот. Отражать этет да бул. Иш-чаранын алкагында жол унаа кырсыктарынын келип чыгуу себептерине токтолуп, алдын алууга багытталган атайын даярдалган видео тасмалар көрсөтүлдү. Коомчулук тарабынан тиешелүү органдын өкүлдөрүнө кызыккан суроолорун беришип, жоопторун алышты. Ошону менен бирге жол кыймылынын жаш тескөөчүлөр командасы дагы өз өнөрлөрүн тартуулашып, өспүрүмдөргө жол эрежелерин эскертишип, жөө жүрүш уюштурушту. Мектепте жаш өспүрүмдөргө өтөбүз мындай иш-чараларды, анан класстык сааттарды өтөбүз. Сегодня я поняла то, что надо соблюдать все дорожные правила безопасности дороги, не нарушать их, не переходить на красный цвет. Бүгүнкү иш-чара жакшы өттү, бүгүнкү форум. Балдарга аябай пайдалуу болду деп ойлойм. Жолдо жүргөн эрежелер толук билем, үйдө деле үйрөткөн, мектепте деле үйрөткөн, жана үйдө деле кайталап турабыз. Чүй облусундагы жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгында 292 кызматкер бар. Анын ичинен 289 мектептерге жолдо жүрүү эрежелерин окутуу максатында бекитилген. Облустун аймагында жалпы 321 орто мектеп бар. Анын ичинен 27си жеке менчик. Жол коопсуздугун камсыздап, эртең мененкисин 7:30-на 8:30 чейин кызмат өтөшөт биздин кызматкерлер. Ал жерден жаш өспүрүмдөрдүн жол коопсуздугун камсыздайт, айдоочуларга түшүндүрүү иштерин жүргүзөт, ата энелерине өзгөчө. Андан сырткары ай сайын 2 жолу барып, өзүнүн бекитилген мектебине барып, жол эрежеси боюнча сабак сөзсүз өтүшөт. Буга кошумча облус аймагында жаш тескөөчү сынагы уюштурулуп, жөө жүргүнчү жол эрежесин билебиз, абайла балдар, балдар биздин келечек жана айдоочуга кат сыяктуу профилактикалык рейдтик иш-чаралар үзгүлтүксүз өткөрүлүп келет. 2025 жылы 3 ай ичинде 11 жол кырсыгы катталып, анын ичинен 1 жаран каза табып, жөө адамдары сүзүү, жөө жаш өспүрүм сүзүү 5 учур катталган. Калганы 5 учуру бул машинанын ичинен, автоунаанын ичинен болгон жол кырсыктары. Анын ичинен бирөө каза тапкан. Ошол эле коопсуздук сакталбаганы, ошо машинанын ичинде, автоунаанын ичинде отурганда атайын жабдык креслолорду колдонбогондуктан ошо ичиндеги жол кырсыктары болуп атат. 2024 жылы жашы жетелек балдар катышкан 62 жол кырсыгы катталып, анын ичинен 5 бала каза болгон. Айсана Бактбекова, Жакшылык Исаков, ЛТР Чүй облусу.